Салам, достор! Фара жасаган биздин доскелер үчүн атайын чыгарылыш. Бул аппараттар фара корректировка кыла турган аппараттар. Бул аппараттар көрүнүшү окшош болгону менен бири биринен айырмаланат, комплекттеги буюмдары менен, баалары менен айырмаланат. Андыктан бир сыйра тааныштырып кетем, анан эмне өзгөчөлүктөрү бар, акчасы канча турат, кайсыл жерден алабыз, полный түшүндүрүп беришке аракет кылам. Андай эмесе, биринчи аппаратыбыз. Бул аппараттын эмнени текшерет? Бул простой эле дальний, ближний текшерет, галоген текшербейт. Бунун бул жакта канча процент жарыктык көрсөтөт, бирок мунун бул жакта физер жок, точкага кое турган лазерный да, механический да жок, могу чызык менен коюлат. Бул жакта болсо зеркальный физер. Экинчиси бул, мунун баасы 70, экинчисинин баасы. Бул болсо мындай, ушуга окшош эле. Бунун преимуществосу, мунду дагы эме жок ортосунда. Мунун преимуществосу лед менен ксенон, галоген текшерет. Бул дагы зеркальный физер. Андан кийин бул аппаратыбыз. Бул аппараттардан айырмасы, мунун ортосунда лазерный установка кыла турган, фарага установка кыла турган атайын лазерный физер бар. Включите, пожалуйста, это лазер. Мындай кызыл, мынакей, көрүп атасыздарбы, фаранын точкасына коюп атайын ушундай лазери бар. Бул дагы мындай зеркальный физер менен. Бул болсо, бунун айырмасы чем башкалардан, бунун дал ушундай эле, бул жактары окшош: лед, галоген, зеркальный физер, и бул жагы лазерный, мондай лазер менен текшерет. Айырмасы ошол. Эми булардын баалары. Так, бул аппаратыбыз, мынакей, моделин жакшылап көрүп алгыла. Модель деп турган жерин айтасыңар сатып алып атканда. Ушул модельдеги аппарат 100 000 сом. Бул аппарат, мынакей, бул аппараттын модели мындай, бунун баасы 80 000 сом. Бул аппарат 75 000 сом. Моделин байкап карап алыңыздар. Бул аппарат 70 000 сом. Эми, туугандар, кайсы аппаратты совет берем? Мен бул аппаратты совет берем, себеби бул аппарат, биринчиден, простой фараны текшерет, лед, галоген, ксенон текшерет. Андан кийин включить еще раз лазер. Бул нерсе фарага өтө важный. Бул фарага койгондо, точкасына койгону өтө жакшы жардам берет. Обязательно керек, чтобы точность үчүн. Бул жакта канча процент жарыктык бар, ошону дагы көрсөтөт. И лед, ксенон, простой, дальний, ближний полный текшерет. Анан бул жагы зеркальный болгондо бул плюс, потому что бул эки аппараттын разницасы 20 000 сом, бирок бул аппаратта болгонун бул ушул эле артыкчылыгы бар. Ушунун айынан эле 20 000. Буну кийинчерээк дагы сатып алып салып койсоңор болот. А так я советую 80 000 сом. Буну дагы ошол атайын ушул видеодон көрдүк деп менин атыман сурасаңар дагы четко скидка кылып берет, мен сүйлөшүп койдум. Туугандар, ушундай, ушул модельди алышка аракет кылгыла. Ушунун дагы моделин айтып коеюн жакшылап. Бунун модели мынакей, модель HBA19DL1LX деген, итальяндын фирмасы. Бунун гарантия сколько? Год гарантия. Анан кийин буюмдун силерге жетип барышында повреждение боло турган болсо, фирма өзү мойнуна алат дейт и акчасын которсоңор тең. Бул азыр биз Алматыдабыз, приставкадабыз Алматыда. Ошо азыр контакттарын берем, чалсаңар, салып жиберебиз дейт, только өзүңөр тосуп аласыңар, акчасын төлөп дейт. А сынып калса, биз жооп беребиз дейт. А можно визитку, братан? Азыр могу визитка. А здесь все номер рабочий, да? Все, спасибо большое. Счастливо. Ушул даректерге кайрыласыздар, сайттарына да кирсеңиздер болот, ал дагы номерге чалсаңыздар болот.